тракторлар менен таанышып баштайлы чекесинен, 120 аттын күчү трактор. Коробка передач болсо эми итальянский. 200 аттын күчүнө кирет да. Завод болсо Кытайда, немецкий качество менен чыгат. Эң хит 120 аттын күчү болот. Бизде кара цветтерди алып келебиз. Молодежьторгочу, молодежь көрүп эметсин, тонировать этип туруп болсо, жаштарды кантип айыл чарбага кантип кызыктырабыз деген маселелердин бири да бул. Заманбап өзгөчө урматтуу көрүүчүлөр өзгөчө немесин карасаңыздар, кээкеси артып кетет. Эми Элдинг банк менен болсо Айыл банк бир эле шарт менен 6% менен, 6% менен. Куну менен алып келсе, быстро съем кундары буларды. Клиенттер менен связь бар. Клиенттер айтат, бизге трактордун там мондайын хочу, биягын жакшылатып берле, тиягын жакшылатып берле деп. Клиенттерибиз болсо биринчи очередь биздин клиенттер пойлода туруп калбасын, иштесин деп. Живой келип көрүп кетти, номерлер жазылат. Качествого иштеп атабыз биз. Саламатсыңарбы? Менин атым Алексей. Бүгүн болсо Агротех выставка болот. Мен представитель болсо Агротрек компаниясынын. Биз тракторларды алып келдик элек. Айыл чарба эмелерди болсо куттуктайм. Бүгүнкү майрам менен. Бүгүн айыл чарбага тиешелүү ким болсо ошонун баары майрамы болуп атат. Ошого бизде Бишкекте, Борбор шаарыбызда эски площадь жерде ушундай чоң выставка болуп атат. Келе эми биз ушул Агротрек компанияга келип калдык. Ушу Агротрек компаниясынын негизги тракторлар менен таанышып баштайлы чекесинен. Биз азыр болсо биринчи модель мына бияка өтүп көрсөтсөк болобу. Биринчи моделибиз болсо 1204 алып келдик элек. 1204 куну менен, быстро съем куну менен алып келдик элек. Быстро съемдук мына карап койсоңор болот, чечип койгонбуз бу жерде. Куну менен экен. Кун быстро съемный да. Ылдам эле чечип иштесе болот. 120 аттын күчү трактор. Куну болсо 1 тоннадан ашык көтөрөт. Басы канча? Басы болсо 34500. 34500 басы. Бул эми технический жагын түшүндүрүп кетсек, кандай негизги нерселерин айтып кетсек болот? Негизги нерселеринби? Мост болсо өзүнкү, коробка передач болсо эми итальянский. Ичин көрсөңөр болот. Кондер, обшивка полный жакшы. Мондай шума виброизоляциясы дагы бар. Кылып беребиз ар бир клиентибизге. Навескалар болсо басат тургандагы и плавающий дагы. Навескалары усиленный. Навесное оборудование шаймандар бүт эле тагылат, туурабы? Тагылат, бүт эле тагылат. Бул өзүнчө шаймандар, могу жерде да бир шайман турат, ушу шаймандар турат. Бул болсо мульчер, мындай болсо бул чоң тракторго рассчитанный мульчер да. 200 аттын күчүнө кирет да. Экинчи моделибиз болсо 135 аттын күчү. Тоже куну менен, быстро съем куну менен. Навескалар усиленный, мотор простой, аппаратура простой. Канча аттын күчү? 135 аттын күчү. Басы? Басы болсо $42 000. $42 000. Бул деле прайс. Кондер полный бар. Ушул эме жөнүндө айтып кетпейли, ушул компания, трактор производство компания кандай? Deutschfar деген компаниянын производствосу, завод находится. Завод болсо Кытайда. На немецкий оборудование кызмет немецкий качество менен чыгат. Металлы немецкий бар. Бул канча жылдан бери ошо биздин Кыргызстанга рынокко келип? 2 жыл болуп калды уже киргенине. 2 жылдын ичинде кандай болот буга спрос, кандай болот? Спрос жакшы болот. Эң хит 120 аттын күчү болот bizde. Аз да модельдерди алып келебиз 1104төрдү. Выставкага жетишпей калдык, уже келе атат. Кийинчерээк кара цветтерди алып келебиз. Молодежьторгочу, молодежь көрүп эметсин, тонировать этип туруп болсо, LED фарларды койсо, эң ыңгайлуу, красивый болот да, чыгарылып. Чырактуу. Мындай прокачанный деп койсо. Прокачанный, тюнингованный. Жаштарга ылайыктуу болуппу? Рестайлинг. Негизи бул маселеде жаштарды кантип айыл чарбага кантип кызыктырабыз деген маселелердин бири да бул. Бунун канча аттын күчү дедиңер бул? 135 аттын. 135 аттын күчү бир күндө канча жерди айдап салат деп коет. Эми жерлерде бөлүнөт да, эми катуу жерлер. Катуу жер эми орточо алып койсок бир күндө эми грубо 5 корпус оборотный менен жерден да зависит этет да. 15-20 можно сделать. 15-20. Еще от водителя зависит, айдачуданчы. Жерден да зависит. Расходу азыраак болот. Тегиз жер болсо айдап койсо болот. Айдап койсо тез. Жер болсо карайт. 15 гектар жакшы да аябай эле. 15 смело айдайт. Негизи показательдер азыркы ушул азыркы показательдер клиенттердин айтышы боюнча, алгандары боюнча расходу аз болуп атат. Ошо канча болот расходу? Расходу болсо 15-20 деп атышат. 15-20? Көркөлөр 25 дешет. Эми пока алар болсо обкаткадан чыга элекчи да. Анын скоростнойрок болот. Жакшы эле эметип атышат.
отзывдары качественный деп эметип атышат. Бул модельди 135 аттың түшүнүктүү болду. Келе кийинки модельге өтөлү. Бул FL 1204S дегенде. S деген это электронный. CDI, TDI дегендер бар го. Электронный дегенде эмеси электронный? Мотор, форсунка эмелеричи полный. Аппаратура электронный полный. Жок деп жатыр электронный. Ана муну ичинде айтып берсең. Ичинде у всех бодрая комплектация, бор эметилген. 120 аттың күчү турбинасы бар. Ичинде болсо реверси бар. Реверс, кондер, магнитола, камера заднего вида. Расходу канча мунуку? Расход пока эч ким билбейт. Бул биринчи модель бизде Кыргызстанда сатып атабыз. Азыр ушуну Кыргызстанга өткөрүп көрөлү деп атабыз. Баасы канча? Базасы 34.500. За такую комплектацию. Шаймандын баары илинет. Шайман барды илинет. Реверси бар. Алда канча чуркаса, артка да ошончо чуркатып койсо болот. Мунун карасаңыз. Муну ачышын эле карасаңар кандай ачылат. Заманбап. Ичи жылтырап турат. Өзгөчө урматтуу көрүүчүлөр, өзгөчө немесин карасаңыздар, кебетеси астыкы кебетели бир мындай бир өзгөчөлөр турат экен, дизайны. Кийинки моделибиз болсо 200 аттын күчү. Турбированный. Алдын крузларын карап коелот. 820 кг кошулган. Бияка дагы кошурса болот 40 кг. Ар бирин кошурса болот. Мындай ставной эмелери бар, кошуп кете берет. Бул уже 100 кг, башты 1 тонна көтөрөт экен да. Бул уже сатылган. Көлдө иштетип атышат кишилер. Басы канча? Базы болсо так $72.000 кетти. $72.000. 200 аттын күчү. 200 аттын. Моделдин аты FL 2004 дейт. FL 2004. FL 2004 деген. Бул эң күчтүү трактор. Эң күчтүү, эң мыкты. Мындан да чоң тракторларыбыз бар. Аны под заказ алып келебиз. Аны под заказ алып келебиз. 2204 бар FL. 2204 бар FL. Алар болсо 220 аттын күчү. Бирок бияка алып келген жоксуң. Бияка алып келген жокпуз. Мунун эми мондай брошюралар менен даярданып келтирсеңер, негизи ярмаркага катышкан себебиңер, максатыңар эмне болот? Кандай болот? Өзүңөрдү таанытуу болуп атабы? Качан ачылган? Өзүбүздү көрсөткөнгө, качан ачылган, клиенттер да көрсүн. Биз да болсо өнүгүп атабыз, иштеп атабыз деген маселе үчүн катыштык да. Анан эми мурунку башка жакта иштеп кеткен клиенттерибиз да көргөнгө, сүйлөшкөнгө кандай болду? Көр клиенттер менен эми дос катары болуп, үйлөр менен дос болуп калганбыз да. Ошолор да көрүп коелу деп. Ошол маселе менен келдик биз да. Бул ярмарка канча күн катышасыңар эми? Бүгүн эртең 2-3 күн катышасыңар. 18-ден баштап 20-сына чейин катышабыз. 3 күндөн катышасыңар. 3 күндөн подряд катышабыз. Бул жерден ушул ярмаркадан келип туруп эле сатып алып болобу, Сатып алса болот, Эле эме жөнүндө сүйлөшпөйлү ушу сатып алуу боюнча. Сатып алуу жолдору кандай болот? Азыр РСК банк аркылуу болуп атат. Азыр РСК банк элдик банк болуп калган. Анан Айыл банк аркылуу. Анан Мурабаха дагы бар бизде. Ошол баары эле бир эле шарт менен берилеби же ар кайсы банкта ар кандай шарттар менен? Эми элдик банк менен болсо Айыл банк бир эле шарт менен 6% менен, 6% менен. Канча жылга? 7 жылга беришет. 7 жылга берилет. Биринчи төлөмү 10% төлөш керексиңер. 10%. Анан тракторду өзүнүн залогко калтырып койсоңор болот. Мындай да 10% төлөгөндөн кийин бизге болсо, допустим, Айыл банкына силердин трактор алып деп жөнөттү же элдик банк. Анан 10% төлөйт. Биз болсо уже начинаем на человека оформлять. Кишиге уже оформление кылып беребиз тракторду. Киши тракторду алып кетет да, эми банк менен келишим менен төлөп беришет. Азыр ушул бир банк менен сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүгүбүз болобу? Таап эметебиз да. Сүйлөшөлү, Келе кийинки модельдерди дагы тааныштырып кетели. Кийинки модельдер 704 мини трактор болуп. Мини тракторлор. 704-төр бар, эң ыңгайлуу пойлого иштегенге, эме менен, пресс подборщик менен иштегенге ыңгайлуу, дары чачкыч менен иштегенге ыңгайлуу. Буларда болсо куну менен алып келсе, мына 504-тү карап койгула. Куну менен алып келсе, быстро съем кундары буларкы. Канча аттын күчү, баалар канча? Бул 50 аттын күчү, бул болсо 70 аттын күчү. 50 аттын күчү бар экен. 70 аттын күчү болсо $22.500, 50 аттын күчү болсо $17.900. Эң бюджет. Буларда болсо реверстер бар. Бүгүн көрөсүздөр го, көркүлөрдүндө реверстер жок. Биз болсо максимальный комплектацияны алып келип атабыз да, тракторларды. Ичинде ошондой эле кондиционер бар. Кондиционер ошо барды бар, шторкасы дагы бар.
Эмки модельдер мындан да ыйгайлуу келет. Биз болсо клиенттерибиздин өзүбүздүн кардарларыбызды угуп, кандай көңүл менен кандай трактор керек болот, ошондойлорду окшоштуруп алып келип атабыз. Алардын шартына, алардын мүмкүнчүлүгүнө жараша, алардын эмесине жараша. Мындай да, каждым годом все лучше и лучше стараемся дегендей. Технология өнүгүп атат, албетте. Клиенттер менен связь бар. Клиенттер айтат, бизге трактордун там мондайын хочу, биягын жакшылатып берле, тиягын жакшылатып берле деп. Сүйлөшүп, алардын мнениясын угуп, биз ошого соответствует алып келип беребиз. Азыр була мнение много было, молодежь келип атышат. Молодежь болсо баары да айтат, байкеси кара трактор алып келип бергилечи. Лед фара коем, тонировкадан берем, поляга иштенге ыңгайлуу болот. Шуммасын да кичинерээк кылып берлечи деп. Уктук. Күтүп тургула кичине, кара трактор да келет. Грузтарын да алмаштырдык. Мынакей Элдерге уже кызыктуу болот. Жаштар мынакей кызыксаңар тракторду дагы кооздоп эметсе болот экен. Ошондо демек силер Кытайдын түзмө-түз Кытай менен иштешип атасыңар да туурабы? Ооба, түз эле Кытай менен. Биздин кардарлардын, биздин дыйкандардын керектүү өзүлөрүнүн жараша запросторун Кытайлардын производителине жеткизе аласыңар. Ооба. Кытай менен прямой завод менен сүйлөшүп, жеткирип эметип атабыз. Анан дагы биз алып келебиз, бизде пополнение болгон. Альпеголорду алып келгенбиз Италиядан. Бизге тиешелүү. Альпего Италиядан глубоко рыхлительдерди алып келгенбиз. Бул рыхлительби? Глубоко рыхлитель. 40ка чейин кирет. Рыхление кылса болот. Почваны азыр бизде болсо Кыргызстанда кандай? Айланма соко менен болсо почваны 20 сантиметр алып туруп үстүнө чабып коет атпайбы? Чабып коет да, анын үстүнөн болсо эме менен өтүп кетет, түздөп коюшат, болду. А бул болсо антпейт. Бул жерге кирет, жердин плужный подошвасын болсо, демек рыхлитетип кетет да. Канча метр, канча сантиметрге кирет жер? 40 сантиметрге чейин кирет. Негизи стандарт ошол да. Бул канча сом, анан кандай гарантия менен берилеби же? Бул дагы рассрочка берилет да? Бул да Айылбанк аркылуу, РСК банк аркылуу кирилет. Бул болсо так, бул 2 метрлик экен. $12,650. Уже бирөөсүн саттык. Кимге керек болсо, мага обращаться мен номериме, видео эмелерин ыргытам. Булардын гарантиялары болобу? Гарантия болсо чечилип атат азыр гарантия. Эми буга гарантия эмнеге бере алабыз? Цельный металл. Металл, Цельный металл. Карап көрүлө, толщина металлдардычы. Мынакей толщиналарын карасаңар кандай эметилген. 1 сантиметр жоон экен да. Мунун эме тетиктери деп проблема болуп калбайбы могу запчасттар жагынан? Запчасттар жагынан проблема жок. Сразу запчасттарын да алып келип атабыз. Аз да бир заказ кылабыз, запчасттар да келип атат бизде. Тракторлордун да запчасттары. Тракторлордун да запчасттары да келип атат. Обязательно. Биринчи очередь өзүбүздүн клиенттерге болсо обеспечение запчасть. Анан ачык эле айтып коеюн, биз болсо запчастка акча кошпой берип атабыз. Өзүбүздүн клиенттерге. Клиенттерибиз болсо биринчи очередь биздин клиенттер поляда туруп калбасын, иштесин деп эметип атабыз. Мондай да комбинированный сеялка да алып келип атабыз. Бул сеялка эмненин сеялкасы бул? Любой нерсени тиге берет. Кукуруза. Беринде болсо мульчери эметилген да, казак. Жүгөрү. Жүгөрү, кукуруза, ячмень, буудай, бүттүн тигет. Зерновой полный тигет. Бия болсо түздөп кетет, биянан тийип кетет уже. Мына караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бул да итальянский Альпего аттуу компания, бул көп жылдан бери иштеген компания болуш керек, Көп жылдан бери иштеп Европада бир атактуу Европадан ачылган компаниялардын бири да. Бунун баасы? Мунун баасы болсо $63,250 болот. 63,250. Бул уже сатылып кеткен. Буну уже Ысыкөлдө иштетип атышат. Иштетип атышат, Мына көрсөңөр болот. Көрсөтөбүз. Ярмарка көрсөтөбүз. Мына ичин көрүп турсуңар, иштетип атышат Ысыкөлдө. Мунун спашка кереги жок. Муну алып келдиң, койдуң, өзү эле казып эметип кете берет. Бул канча аттын күчү керек буга? Буга болсо мына 200 аттын күчү иштетип атат биздики. 200 аттын күчү, бул минимальный да 200 аттын күчү. Минимальный. Болду, ар жак силердики эмес. Биздики эмес. Титерде ещё Маскар деген сеялка бар. Ал тоже итальянский. $32,000 алып келгенбиз аны. Альпегонуку? Маскар ал. Маскар башка компания экен, Ал кайсы мамлекеттики? Тоже Италия. Навесное оборудование Маскар мынакей. Тетигилби? Жок, мынакей. Бу жакта экен да. Маскар деген сеялка алып келгенбиз ещё. Италиядан заказ берсеңер, ушунда алып келебиз. Канча болуп сатып атканыңар? Быйыл эле алып келдиңер? Быйыл эле алып келдик. Бул да уже сатылып кеткен. Тии менен кошо чогуу иштейт да булчу. Канча? 200 аттын күчү керек. 200 аттын күчүнө кошулуп Андан аз болбойт. Андан аз деле болот. Муну болсо 120 деле көтөрөт, 300, 135 деле көтөрөт эметет. Просто тек пассивный комплекске кошулуп иштегенге алып келгенбиз да бунучу.
мынакей. Маскар. Оңузун карагылачы металлдардын качествосун. Нержавейкадан кылынган. Мына ачты болот, көрсөтсө болот. Нержавейкадан кылынган полный металл. Кандай жакшы. Технология өнүгүп атат, урматтуу экендештер. Мунун бүт регулировкалары да бүт барып аткан да. Точный посев менен иштейт бул. Баасы канча дедиңер? Базы 29.842 доллар. Maxi 5 деген модели бул. Мында башка моделдер да бар. Көп модельдер бар бунун. Бизде Кыргызстанда канчалык муну эме колдонгондор барбы башка жерлерде? Мынакей колдонуп атышат эми. Эми башталды. Балар кандай болот? Эмеси, оценкасы, Оценкасы жакшы, алып атышат. Без проблем, заказ берип атышат. Келип алып эметип иштетип атышат. Демек бул Агротрек компанияда биз өткөндө тартканбыз, урматтуу көрүүчүлөр, билесиздер. Бизди дайыма көрүп келаткан көрүүчүлөр билет болуш керек. Ассортимент көбөйүп тур, Ассортимент көбөйдү. Проходите, ничего страшного. Проходите. Ассортимент көбөйүп атат. Дагы алып келип атабыз. 11.04-тен тракторлор келет. Дагы көбөйөт. Груздары башкача болот уже. Элдер тууп, уже модельдердин ичине алмаштырып алып келип атабыз. Эми азыр урматтуу көрүүчүлөр, сиздер комментарийге жазгыла. Ошо Агротрек компаниясынын биз дагы тартканга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Адресиңер Караван деди, Геспет жакта да. Ошол жакка барып, соцсеттер бар. Соцсеттерди описанияга кошуп коебуз. Өзүңүздөр чалып, толук маалымат алсаңыздар болот. Болбосо ошо Бишкектин тегерегинде болсоңуздар, мынакей 3 күн болот экен, мынакей бүгүн 1-күнү ярмарка. Келип өзүңүздөр менен көрүп, биякта адистер бар. Алексей аттуу адис сиздерге баарын түшүндүрүп берет. Келип маалымат алып кетсеңиздер болот. Келгиле, көргүлө, көрүп, как говорится, все познается в сравнении дегенде. Мындай живой көргөн башка да. Эми интернеттен көргөн башка. Живой келип көрүп кеткиле, номерлерибиз жазылат. Чалсаңар болот любой момент мага. Эми Алексей, жыйынтык чыгаралы. Эмне деп биздин көрүүчүлөргө эмне деп кайрылат элеңиз? Кошумчаларыңар барбы дагы? Эмне деп айтыласыз? Как всегда, кто ютубтан келсе, скидку организуем. Агролайфтан келип келсе. Агролайфтан. Анда скидка кылат экен сиздерге. Келген клиенттерибизге рахмат, келип атканыңарга, колдогонуңарга рахмат. Тракторларыбыз өтүп атат. Переживать этпейли. Көп иштейбиз, көп жылдан бери иштегенге аракет кылабыз. Жаңы технология Кыргызстанга киргизебиз. Качествого иштеп атабыз биз. Только качество. Эми жаш компаниялар аракет кылат да качествого конкурентно способный болуш үчүн. Эми азыр урматтуу көрүүчүлөр, айыл банктарга жанагындай рассрочка кылып эметкендерге ошолорго барып кайрылалы, силерге ошол боюнча маалымат берели.